Üy жайы жок калган адамдарга ушу кыш суук келатат. Суук келаткандан Бишкек шаары жардам катары контейнерде типта үйлөрдү жасап, бул 2 комнаттан турат. Базальтовый волокнодон утеплённый, электричествосуна киргизген, ичинде печкасы бар. Баткенге гуманитар жардамга ушул мобилдик домду жасадык, контейнерден ошибка кылып. Кыршасы дагы бар, кыршасы просто батпагандан бияка салып койгонбуз. Эми кайсыл учурда болсо да даяр, электричество бардыгы даяр. Только печкага тешип чыккан кезде сырттан ичине койсо, ичине электрический печка койсо болот. Ар бир ушул үйдүн баасы орточо эсеп менен 5000 доллар турат. Ошондо биз 50 үйдү ушу Баткен шаарына жөнөтөбүз. Ошондо жалпы жогоду 20 миллион сомго биз жардам катары Баткен областына жөнөтүп атабыз. Бишкек шаарынан жардам кылып, Бишкек шаарынын тургундарын чогултуп, бизнесмендерди чогултуп ушул иш чараны уюштуруп атабыз. 50 контейнерди Баткенде Капчыгай деген айылга жеткизебиз. 10-15 компания бардыгы тең келип жардам берип, жалпы жөнүнөн 28 контейнер кетип атат. Бул эми 2 комнат жылуу үй. Базальтовый волокнодон утеплённый, электричествосуна киргизген, ичинде печкасы бар. Биз аягына чейин жардам беришибиз керек. Ошон үчүн мындан кийинки эң акыркы жөнөткөн 50-үнчү контейнерге буюрса жылуу кийимдерди алабыз. Жылуу кийимдерди кошо жеткизип берип, тапшырып беребиз. Кыйын учурда бири бирибизди колдоп, бири бирибизге жардам берип турушубуз керек. Учурда өзүңүздөр көрүп жаткандай, Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан уюштурулган мобилдик турак үйлөр Баткендеги жабыркаган биздин жарандарга жардам иретинде уюштурулуп атат. Бул аталган жүктөрдү Баткен шаарына жеткирүү Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигине Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин тапшырмасына ылайык аткарылууда. Бул мобилдик турак үйлөрдүн жалпы саны Бишкек шаары тарабынан берилген мобилдик турак үйлөрдүн жалпы саны 50 даананы түзөт. Бүгүнкү күндө 28 дана мобилдик үй уже жүктөлүп Баткен шаарына сапарга чыгышкан. Бул иштин аткарылышына 3 күндүн болду. Уже асты биринчи күнкү жүктөлгөн мобилдик үйлөр уже Баткен шаарына жетип, муктаж болгон жарандарга өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жеткирилип, орнотулуп берип камсыз алууда.